Бүгін коронавирус жұққандардың арасынан сутка ішінде қаза болғандардың саны бойынша ең жоғарғы көрсеткіш қатталды. 10 бейтап індетті жеңе албай қайтыс болды. Қаза болған бейтаптардың арасында жас педагог, дәрігер және жас келін де бар. Бишкектегі Кыргыз-Түрк ауруханасында 58 жаштағы бір аял, республикалық инфекциялық ауруханада 54 жаштағы бір еркек, Ноқат аймақтық ауруханасында 59 жаштағы бір медициналық аял қызматкер, Ош шаһардық клиникалық ауруханасында 33 жаштағы бір келін, Қызылқия шаһардық ауруханасында 33 жаштағы бір еркек, Ысыгата аймақтық ауруханасында 64, 66, 80 жаштағы 3 еркек жана 62, 63 жаштағы 2 аял. Жалпы қаза болғандардың саны 76 кишиге жетті. Өткен суткада елдеттен дарыланып жатқан 125 бейтап айығып ауруханадан шығарылса, дағы 506 адамдан вирус анықталды. Аның дерлік жарымы Бишкек шаһарында. Ауырып жатқаны анықталғандардың ішінен бірі сырттан келген, қалғандары аурулар менен байланышта болғандар. Бишкек шаһарында 230, Ош шаһарында 36, Үчүй облысында 151, Ысык Көл облысында 25, Ош облысында 14, Нарын облысында 9, Жалабат облысында 21, Баткен облысында 19, жана Талас облысында 1 учур катталды. Кыргызстанда COVID-19 инфекциясын 18 марттан бери жалпы 6767 адам жуктурду. Анын ичинен 2655 бейтап айыгып чыкты. Азыркы тапта 638 бейтап станциянарда дарыланып жатса, анын 19-у реанимацияда. Ал эми үй карантининде 3398 киши дарыланууда. Оору менен күрөшүп жаткан ак халатчандар арасында да акыркы суткада коронавирус инфекциясынын саны эң жогорку көрсөткүчкө жетти. Бир суткада эле 73 медик илдетке кабылган. Ал арада министрликтин өкүлү учурдагы медиктердин абалына токтолуп, акыркы күндөрү интернетке тарап жаткан видеолор боюнча комментарий берип жатып, көзүнөн жаш алды. Да, еще раз хочу сказать, медики сегодня работают в авральном режиме, днем и ночью. Такие ситуации случаются. Оказывается, техника, она может на пути к пациенту остановиться, поломаться, и врачи прикладывают все свои усилия для того, чтобы поехать на спасение пациента. Кооптуу элде жөнөкөй жарандарды гана эмес, эл өкүлдөрүндө оор абалга кептеди. Ага далил катары соц тармакта Жогорку Кеңештин депутаты Жылдыз Мусабекованын оор абалда жардам сурап кайрылган видеосу тарады. Тез жардам жок. Үйгө чакырсаң эч бир врач келбейт. Өзүн басып барганга шай жок. Учурда өлкөдө жугуштуу илдет менен кошо өпкөнүн кагынып оорусу да күч алууда. Аталган оорудан бүгүн 23 бейтап көз жумган. Ал эми стационардагы бейтаптардын саны 1724 болду. Дарыланып жаткандардын ичинен жандандыруу бөлүмүндө 112 адам жатат. Оор абалдагылар 337 адам. Абал корч, оору жуктургандар күн санап өсүүдө. Бүгүндө Ош облусунун Чоңалай районунун акиминин орун басары жана 2 айыл өкмөттүн башчыларынан коронавирус аныкталды. Адистер вирус жуктуруп албаш үчүн дагы да оочулоону, санитардык эрежелерди так сактоо керектигин эскертет. Айжамал Олжобай кызы, Бактияр Асылбек уулу, 7-канал, Ош.